179дан баштап бештен кошуп эсептегенде кайсы сандар айтылат? Туура жооптордун баарын танда. Демек, биз 179 санынан баштайбыз жана бештен кошуп санайбыз. Анда эмесе кеттик. 179га бешти кошобуз. 179га кошобуз бешти. Негизи ар бир бирден кошуп чыксаңар болот, бирок эң оңой жолу 179 кошуу бештин ордуна мен бешти бир кошуу төрт деп жазып алсам болот, анткени бир кошуу төрт бул бешке барабар. Демек, кошобуз бирди, андан кийин кошобуз төрттү. Эмне үчүн? Анткени 179га бирди кошсок, 180 болот. 180 кошуу төрт бул 184. Демек, биз 179дан баштадык, андан кийинки сан бешти кошсок, 184 болот экен. 184кө бешти кошсок, анда бирдиктерге бирдиктерди кошобуз, 189 болот, туура. 189га бешти кошуу үчүн анда бул ыкманы колдонсок болот. 189га кошобуз бешти. Дагы деле 189 кошуу бир кошуу төрт деп жазып алабыз, анткени бир кошуу төрт бул беш, эч нерсе өзгөргөн жок. 189га бирди кошсок, 190. 190го кошобуз төрттү, 194. Анда 194. 194кө бешти кошсок, анда бул жердеги бирдикке беш бирдик кошобуз, 199. 199га бешти кошсок, бул ыкманы колдонобуз. 199га бирди кошолу, бул 200. 200гө төрттү кошсок, 204. Демек, бул сандардын бул жерден карап көрөбүз. 184 деген саны бар, 189, 186 жок, 189 бар, 194 туура, бар, 197 жок, 199 бар, андан кийин 204. Демек, 179дан баштап бештен кошуп эсептегенде бул сандар айтылат.